Саламатсыздарбы, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын жалпы катталуучулары, көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күн каалайбыз сиздерге. Бүгүн биз Лабо үлгүсүндөгү жеңил унаанын, жүк ташуучу унаалардын, тагыраак айтканда, Лабо автоунаасынын жанында турган учурубуз. Азыр бир катар сиздер менен тагыраак маалымат беребиз, унаалардын сапаты жана ошондой эле абалы, баасы жөнүндө бермекчибиз маалыматты. Эгеси жоктордон жөн гана унааны тартып, бул жакта жазылган атайын маалыматтарын тааныштырып коймокчубуз. Чу дегенде эле ушул жерден мен бир четтен баштайын. Могул жакта эки Лабо бар экен, могул Лабодон тааныштырып баштайын. 2000 жылы чыгарылган, 0,8 объем, бензин менен жүрөт экен, коробка механика, сүйлөшүү жолу менен чечилет экен. Жогоруда байланыш телефон номерлери жазылып турат: 0775 менен 84 75 75 же болбосо Мегаком номери жазылып турат. Сырткы көрүнүшү, абалы мына. Үстүнөн дагы бир сыйра тартып көргөзүп коеюн. Сиздер эгерде мал сал, өзүңүздөрдүн кичинекейби, азбы жүгүңүздөрдү биринчи жерден экинчи жерге жеткирүүдө кыйналып жаткан болсоңуздар, ушул Лабону алсаңыздар болот. Дагы бир Лабо жылтырайт го, жылтырайт. Мына көрүнүшү, сырткы көрүнүшү. Кайсы жылы чыгарылды десеңиздер, 99-жылкы экен, 0,8 объем, бензин менен, механика, сүйлөшүү жолунда деп турат. Бул жакта эгеси турат, азыраак баасын сурап берем. Мына боковойдон дагы тартып көргөзүп коеюн: 0550 00 30 же болбосо 77 номерин жазасыздар дагы байланышасыздар. Краскасы родной беле? Краскасы жасалган экен, урматтуу көрөрмандар. Баасы канча болду, ака, мунун? 360. 360 000. Мынакей ички салон. Аты Жахангир чалары. Ака, болушу канча кылып бересиз баасын? Канча? Базар баасы экен. Эми келесиздер, сиздерге жаккан баада кылып, арзандатып түшүрүп берет экен. WhatsApp номери ушул жерде жазылып турат, байланышасыздар. Жанатан бери могул жакта бир акем тазалыгына кеп жок, тазалыгына кеп жок дейт. Мына бир жакшылап сиздерге көргөзүп коеюн сырткы көрүнүшүн. 98-жылы чыгарылган экен, 0,8 объем, бензин, механика, 0559 96 16 20 дейт. Мынакей, ака, баасы канча? 400 000 сом дейт, туугандар. 400 000 дейт. Арзандатып бересизби, ака, дагы? Бул базар баасы, сөзсүз түрдө сатуучу айткан баасына сатпайт, аларман дагы айткан баасын албайт. Урматтуу көрөрмандар, карап, келишип алып аласыздар деген ойдомун. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир Лабо, мына үстүндө тенти менен бар, артында жабылып турат. Ачып көргөзүн да сурансаңыздар, эгерде ачып көргөзүп деле кое берем. Мынакей ички көрүнүшү жакшы, мына абалы. Мынакей салон. Ака, передний, задний камера дагы бар экен да. Урматтуу көрөрмандар, атайын камера да орнотулган экен, камерасы да бар экен, заводской экен еще. Чыгарылган жылы 2020-жылы чыгарылыптыр, 0,8 объем, 6-7 литр расход кылат экен, родной краска дейт. Жанатан бери мен краска, краска деп безилдеп жүрөм, мына чыныгы родной краскасын таптык. Лаболордун өзүнүн жеке краскасы бар, Лабо ушул экен. Телефон номерлери 0550 14 92 92 номерине байланышасыздар. Ака, баасын канча дедиңиз? 750 кеми бар. 750 000 экен, кеми бар экен. Урматтуу көрөрмандар, байланышасыздар. Жаккан болсо аласыздар. Ошол эле Лабонун жанындагы дагы бир Лабо. Ака, бунун нарашкасы жокпу? Нарашкасы жок экен. Бир сыйра тартып көргөзүп коеюн. Алды арты менен. Эшиктер жакшы ачылып жабылат экен. Ичи салонго кеп жок, сонун. Алы дагы жакшы экен. Свежий перегон деп эскертип атат бул жакта айдоочу байке эгеси. 2018 жылы чыгарылган, 08 объем, 6-7 литр расход кылат. Байланыш телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Ака, бул Лабо канча дедиңиз? 650. 650 000 сом экен. Караңыздарчы, урматтуу көрөрмандар. Арзан десе арзан, сапаттуу десе сапаттуу. Эгерде сиздердин чөнтөгүңүздөргө туура келсе, карап көрүңүздөр. Ар бир нерсе таза. Заводдон чыккан маалында, келген маалында жакшы минилген болсо, сапаттуу жана баасы дагы өзүнө төп келип турат десек болот. Ушул Лабону сунуштайбыз сиздерге. Алыңыздар. Бул жакта эшиги ачылып турган дагы бир Лабо тартып тура көрдүк. Абалы жакшы экен. 2002 жылы чыгарылыптыр. 08 объем, бензин, механика. 390 000 сом дейт. Телефон номерлери 0709 73 65 73 номерине байланышасыздар. Бул жакта акебиз ичинде отурат. Ака, краска болгон экен, а? Краска. 390 000 сом деп жазып койсуз. Салам алейкум. Валейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы, ака? Канча кылып бересиз, ака? Канча түшүп бересиз дегендей? 360 кылып берем. 390 000 деп жазган экен. Бирок азыр мен сурадым. Урматтуу көрөрмандар, 360 000ге берем дейт. Эгерде кимде ким алып, сразу чалып жаккан болсо, алам деген көрөрмандар болсо, ошол акчаңызды камдаңыздар дагы сразу алыңыздар демекчимин. Дагы бир таза болгон Лабо көрүнүшү. Идеал. Сон. 2017 жылы чыгарылган, 08 объем. Газ. Механика. 0553 62 92 22 номерине байланышасыздар. Мына оңдо KG канал, ака. Мына салон. Салондо сөз жок, идеал. Баса белгилүү айта кетейин, урматтуу көрөрмандар, бул Лабону мен өткөн убакта бир жумада мурун иштешин бир жака заказга алып чыгып иштетип көргөнбүз. Аябай жакшы, сапаттуу экен. Сиз кайсы жерден келдиңиз? А бул агам болсо Ала Бука жергесинен келген. Ала Букалыктарга жалпы кыргыз элине салам деп коеюн. Атайын Ала Бука жергесинен келип, Лабо үлгүсүндөгү автоунааны алайын деп чечип, ушул жерде издеп жүрөт экен. Буюрса сенин каналыңа катталып коем, көрүп турам деп атат мына. Качан чыгат бул? Буюрса тартып бүтсөм чыгарам. Баардыгын тартып бүтөйүн. Мынакей ички көрүнүшү. Жана пассажир жакты көргөзгөм отурган жай. Азыр айдоочунун өзүнүн отурган жерин көргөздүм. Ака, баасын канча дедиңиз? Баасын айтып кой. 650 кеми бар. 650 кеми бар. Өткөнкүдө канчага сурап бербей койдуңуз эле? 580ге сурады эле. 580ге. Свежий келген машина. Свежий машина экен. 650 000ди нак төксөңөр сразу берем деп атат мына. Бул машина кызмат кылып аябай кереңиздерге жарайт деген ойдомун. Мен жана айтып кеттим го сөзүмдө. Бул машинаны заказ кылып иштеткенбиз. Мен өзүм да айдап көргөнмүн, жакшы десем болот. Айдоочу аканын жанында кошо жүк ташыганбыз. Идеал, сонун. Дагы бир Лабо. 08 объем, 2019 жылы чыгарылган. Механика десе болот. 0505 91 07 77. Же болбосо Мошка номерин айттым азыр. Мегаком коду менен 0550 менен эле 91 07 77 номерине байланышасыздар. Ушул Лабо. Көрүнүш. Ушул жактан эле дагы бир Лабону тартып көргөзөйүн деп тура көрдүм да. Наращивкасы жок экен, бирок. А, барбы наращивкасы? Кошо бересиз да? Бүгүн агам салып келген эмес окшойт. Краска родной бака? Краска берилген экен, урматтуу көрөрмандар. Ички салон. Идеал экен, жакшы экен. Эми чыгарылган жылына келсек, 2001 жылы чыгарылыптыр. 0,8 объем. Баасын азыр сурап берем агамдан. 0770 16 95 95. Жана ошондой эле номерлерге чаласыздар мына. Ака, баасын канча дедиңиз? 400 кеми бар. 400 миң кеми бар экен. Ушул Лабо. Байланышасыздар, эгерде жаккан болсо аласыздар. Бензин. Дагы бир Лабо мына. 2017 жылы чыгарылган, 0,8 объем, газ, механика. Телефон номерлери ушул жакта турат. Үстүндө тенти менен бар экен. Байланышасыздар. Дагы бир ушул жердеги Лабо. 2017 жылы чыгарылган, бул дагы 0,8, газ, механика. Телефон номерлери бар. Байланышасыздар, ушул жерде турат. Мына. Ал жакшы. Мынакей. Кийинкиси свежий перегон. 2017 жылы чыгарылган, 0,8 объем, газ, механика. Телефон номерлерин көргөздүм бул жактан. Мына. Байланышасыздар, аласыздар. Охо, караңыздарчы, бул жакта лаболор аябай көп. Бардыгын тартып жетиш керек. 2018 жылы чыгарылган, газ. Баасы 600 миң сом дейт. Телефон номерлери 0550 03 03 10 номерине байланышасыздар. Ушул газ менен жүргөн лабону ала аласыздар. Мынакей. Бул да жок экен, жазуу жазылбаптыр. 2018 жылы чыгарылган, 0,8 объем, газ, механика. Телефон номерлери, байланышасыздар. Дагы бир бул жактан бир лабону, 2004 жылы чыгарылган лабону тааныштырайын. Бензин менен жүрөт экен, 0,8 объем. 0553 33 60 67 номерине байланышасыздар. Ушул. Жана ошондой эле дагы бир лабо. Деу Лабо, 2019 жылы чыгарылган, 5-6 литр расход кылат. Акчасы 660 миң сом экен. 0555 27 88 55 же болбосо Билайн номерине байланышасыздар. Мына. Бул свежий болгон дагы бир лабо. 2020 жылы чыгарылган, 0,8 объем, газ. 0990 15 08 52 номерине байланышасыздар.